Мына Аскар аканын велиги. Бул кишини эч ким тартпайт өзүчө. Өзүбүз тартып койбосок. Аскар аканын кызматы чоң Гүлчөдүн ичинде, о Алайдын ичинде. Великти 16 миңге алдым дедиңиз, а? 16 миңге алдым. Кара Суудан жүктөп келдим. Былтыр күздө алдым. Алганыма бир 6 ай болоюн деп калды. Кудайга шүгүр, белки просто велосипедке караганда сал ылдамыраак, катуураак кетет экен. Аскар акеге керек да. Аскар аке, бул великсиз жүрө албайсыз, а? Бул менин канатым да. Сизге машинага караганда ушул жакшы болуш керек, а? Машинага караганда ушул жакшы. Великке о кичинемен бери көнүп калганмын айдай берипчи. Уже велик айдаган боюнча профессионал болуп калдым да. Сизди эми интернетке чыгарабыз, алайлыктар көрөт, бир салам айтып коюңуз, сизди дагы эстеп жүрсүн, көргөн, билген, тааныгандар. Ушу бир насип кылган экен, жолугуп калыппыз, тартып коеюн сизди дагы. Жакында буларга күзгү каталат, дагы Ош Кулчага да неме каттаймын. Ош Кулча велик менен барып келип атасызбы дагы деле? Эми каттайм. Эми барасыз. Канча саатта барып келип атасыз? Барышыңыз канча? Муну менен проба кыла элекмин эми. А, бул менен бара элексизби? Берки великтер менен канча? 5 саатта кирип барат. Урал, а? Урал менен 5 саатта Ошко кирип барасыз. Буну менен проба кыла элекмин. Оштон бери Гүлчөгө Урал менен канчага келесиз? Качан? 6 саатта. 6 саат. 6, 6:30 кетирет. Келатканда билинбейт, пойдем да. Ооба, туруп эле. Мына менен каттасаңыз, бир айтып коюң, канча саатта барып келгениңизди дагы чыгарып Проба коелу. кылам го. Болду. Кудай кааласа. Кызматыңызга таазим эми. Рахмат, рахмат. Жакшы кызматта жүрө бериң. Ден соолугуңузду берсин, Алла ыраазы болсун. Башка турсам, элдин кызматын алай десем. Бул кишинин кызматы чоң. Велосипед менен ден соолук чың. Көп жашайт, Кудай кааласа. Рахмат. Өө, жаш баладан 5 минутта терке чыгып кетет. Муну Аскар аканы кичинебизден бери тааныйбыз да, биз тартып койбосок, эртең эстеликке калат. Ошо велосипед менен барып келет жанында, билесизби? Жакында каттайм. Урал менен 5 саатта бардым дедиңиз, а? Мурун каттачу элем. Эми муну менен каттайм. Ушу менен барып келгенде хам бир айтып коюң, канча саатта барганыңызды. 4 саатта кам эмес барып калам да. Минимум. Күзгү кадалат, иши көп. Покраска болот. Анан Кудай кааласа көрөбүз аны. Алайлыктарга салам айтып коюң эми. Рахмат. Алайлык тукмандар молодец. Рахмат силерге ушунча. Көргөн жерде саламдашып жүрөлү, бири-бирибизге салам, ысык салам менен. Рахмат. Алла ыраазы болсун кызматыңызга. Сигналды бир басып коюң. Ана. Анча мынча жеңил машиналардыкынан катуураак чыгат да бунун сигналы. Бул баллондорун кымбат болсо керек. 1,5 миң. Ой, Эки баллон. болобу? Бир эле Биз чоң камыр. Бир эле чоң машинанын баллону экен. Камыры менен койсоң 2300 ошондой болуп кетет. Канча болот баллондар? 26. 26 X 4 0 бир бөлө деген жазып отур. Акча алдыңызбы? Жок, сурап келдим мен. Запчасть базарга бардым, атай түштүм. Басабыз. Запчасттар кеңири дейт. Ого. Воздушный да бул, а? Мына насостар воздух айдайт, мына шлангага. Ушундай. Кичинемен бери тилеген максатыма жеттим да, ушуну эңсеп аттым эле, ушундай жаңы берик алсам, очкилар дагы блатной болуп, Ош Кулчага каттасам, тилегиме жеттим да. Ош кандай болуп атат? Ош ысыкпы? Эми Ошко бара элекмин, эми бар каттайм. Каттайсызбы? Жакын арада. Бир 10 күндөн кийин каттайм. 10 күндөн кийин бир проба кылып, музыканы коюп алып, ыраса. Ош Кулча жолунда айдап көрөйүн деп атам. А ушатанакта. Бишкенде? Бирөөлөр, эй, баскан урушуп. Акчаңарды?